Кыргызстанда биринчи жолу боор алмаштырылат. Операция бүгүн жана эртең жасалат. Саламаттык сактоо министрлигинин маалыматы боюнча, эки бейтаптын боору алмаштырылат. Боорду трансплантациялоону жергиликтүү дарыгерлер жасашат. Алар Түркияда боор трансплантациялоо боюнча окуудан өтүп келишкен. Операция учурунда түрк адистери көмөктөшөт. Буга чейин анестезиолог, реаниматолог, эки хирург жана медайымдан турган түрк дарыгерлер тобунун келери айтылган эле. Операцияны утурлай 4 июнда Саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев жана Жогорку Кеңештин бир катар депутаттары боорду алмаштыруу боюнча медициналык мекеменин даярдыгы менен таанышып, операция жасала турган бейтаптар менен жолугушкан.